Анан жанагы килемдин үстүндө ушундай чарчаптырмын мен, күрөшө турган экинчи күнгө дагы өзүмдү жыйнап, мысленно денемди мынтип отуруп алып, 6 мүнөткө чыдап коелу, чыдайлы деп, тиземди денем менен сүйлөшүп, баарын мындай алдап десем болот. Анан ал учурда, демек, мен ушундай чарчап аттым. Баардыгы айтышты: «Сен ушул жыйынтык кылабы, борцовкасын чечеби?» — деп. Ал учурда, чын айтайын, мен чарчаганыман эч кандай ой деле болгон жок. Мен ушул медальга жеткенибизге ыраазы болуп эле, азыркы учурда да чарчап атам. Мен ойлойм, бир айбы же 3 айбы, жарым жылбы, мага убакыт керек, мен өзүм ойлонушум керек. Өзүм эс алып алгандан кийин мен мындай туура жооп айта алам деп айтам да.